Кайсыл айлык, кандай болгон, канча сом и итогу канча сом? Москва шаарында эмгектенип жүргөн Сузак районунун тургундары тарабынан негизделген Сузак коомдук биримдиги Кыргызстандагы, анын ичинде Сузак аймагында эпидемиологиялык кырдаалдын алдын алуу, элдин саламаттыгын сактап калууга жардам көрсөтүү үчүн өздөрү акча каражатын чогултуп, Сузак бийлигине 10 кислород концентраторлорун алып беришти. Мындан сырткары дагы кошумча медициналык каражаттар да берилди. Кудай сактасын ошондой нерселерден, эч ким оорубасын. Үй бүлөңөр менен, бир тууганыңар менен, жакындарыңар менен дайыма ден соолукта болгула. Аппаратты мына алып келип, ушу элибизге, больницага жардамы тийсин деп алып келип атабыз. Ушулар менен эми элибизди Кудай сактап, жакшы болуп кетсин бар жогу. Балдарга жардам берген балдарга чоң чоң рахмат, Канатка рахмат, ошо уюштуруп бар жогун жөнөткөн балдарыбызга, эжекелерибизге рахмат ушу. Больницаларга берип атасыздар. Эми биз Сузак район боюнча бир чоң үч 104 орунду больница ачалы деп аракет кылып атабыз. Колуңуздардан келсе, мүмкүнчүлүгүңүздөргө жараша ал жерге да жардам берсеңиздер, биз дайыма ыраазычылык киргизип, ушул илдеттен арылгандан кийин ошолордун баардыгына, себепкер болгон жарандарыбыздын баарына ыраазычылык биргизип, өзүбүздүн сый белектерди тапшырганга аракет кылабыз. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Булар канчалаган өмүрлөрдү сактап каларын бир Кудай билет. Ошолорду сактасын, ошолордун керегине жарай турган аппараттар болсун. Баардыгыңыздарга терең ыраазычылык, рахмат. Все, передача. Азиз, насип кылсын, жакшы болуп кетсин ушу. Азиз, эми завхоздон чакырып түшүрүп алайм. Алдыңкы күндөрү Сузак райондук масштабта ачылган стационардын имаратын оңдоп түзөө иштерине да каражаттык колдоо көрсөтүүлөрү пландалып жатканы кабарланды. Москвада эмгектенип жаткан сузактык мекенчил атуулдарга ыраазычылык билдирилди. Өткүрбек Рахманов, Регион.